Саламатпы, жаңы ыр, жыттуу, бурганактуу, жаркын жаз. Сапары бар чачылган нөшөр аралаш, жамгырыңа бетти тосуп энтелеп, сени күтөт сенин курбуң Дамбыр таш, Дамбыр таш, Дамбыр таш. Ким бул түн жарымында уурданган? Ач, Алкуу, мен тынч өмүр, сени менен түбөлүккө бир турам. Ачпа, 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 балам. Тынч өмүрмүн дейсиңби? Андай болсо, кире бер. Кара көлөкөдөй жылып, адам түспөл ажал, анын соңунан Груня келет. Деги, сен өзүң кимсиң? Бир жай адам Алыкулмун. Адам, адам, тфу! Жай адам болсоң, түнөрүп эмне жалгыз отурасың? Жымжырттык менен сүйлөшүп. Жымжыртыкта сөз болчу беле? Ал эмне убараң? Ааламды чабыттаган зымырык куштай, ал сапардан өңүнөн өчпөгөн, кунарынан жазбаган эки сапыр ал табам. Эки сапыр? Эки сап, ха! Өз доорунун чын китебин жаза албаса, акындын куну кайсы? Акын? Демек, акын болупсуң да. Мага баары бир, мейли шайтан болсун, максатым. Ырсыз да өмүр өмүрбү? Ыр сүйбөгөн жүрөк да жүрөкпү? Ыр жандын канаты да. Эмне эле ыр, ыр? Эмнегеби? Энем ыр менен оозандырып, бешигинде алды. Атам ыр менен тушоомду кесип, сапарыма аттандырган. Өмүрлөр ырга айланып, алыс бийик учат, чөкпөс кеме болуп, доордон доорго сүзө берет. Мисалы, Токтогулду алалычы. Бул эмнеси сузгучтай? Бул комуз. Үч буроосу, теги, үч ичеги. Комуз күүсү укмуш керемет. Мындай карасаң, бир жыгач кубулжуп, могу кумду кандырганын карачы. Берчи, мен да чертип көрөйүн. Тек комуз чебер колсуз күүгө келбейт. Калк кайгырса муңканып, эл кубанса коштой шаңшып, кылымдардын суусун кечкен бул комуз. Ооба, биз, акындар, өз өмүр, өз тагдырыбызга бийлик жүргүзө албайбыз, эне. Адилет сөз. Адилет болсоң, айтчы, ажалым, сен кимге кызмат кыласың? Ак жашоого. Уккан кулагыма ишенбейм, токтоп айтчы. Ак өлүмгө, өлбөстүккө. Айтчы, энеке, ажал кантип өлбөстүккө кызмат кылсын? Ал да, балам ай, өмүр өлүү менен уланарын билбейсиңби? Солк этпеген турагыбыз кара жер. Жер деген көр, жайнап жаткан мүрзөөлөр. Мүрзөлөргө дайым таазим кылгыла, ээрчишип баарыңа киресиң. Жан бүткөнгө жеке бийлик жүргүзүп, жашооңорго ээлик кылам мен өзүм. Жок, сен бекер күлөсүң. Жалаң гана көмүлүүгө жаралса, жермин дебес жер өзүн бийиктетип, тирүүлүктүн сересин төгүп турат улук жер, өлбөс жашоо мөмөсүн. Ак сөз, балам, бирок өмүр барда өлүм бар. Өмүр тулпар, өлүм чалма ыргытар. Уккандырсың, Наамат деген өлүптүр. Өлүптүр. Ажал жылып жок болот. Бүгүн койгон жатышат. Кайсы Наамат? Момунду алдаган, ууруну жандаган, ичиш керек, жеш керек деп улуп чулган кесепеттүү бир шайтан. Өлгөндү жамандабайт, эне. Наамат өлсө, барып көңүл айталы. Тобо, бири өлүп барат, бири күлүп барат. Бу адам дегениң бир өмүргө сыйбайт тура, бирин бири жер түбүнө жашырып кыйнайт тура.